Assalamu alaikum, hurmatlı Marwa telekanalının görüşçüleri, cana Nasihat Radyosu'nun uğarmandarı. Bizden ağır aptanın işenbi günü bolucu, darigerden geniş teleberi üstü tüz efirde baştayız. Bugün bizde konukta Salamat Baktıbekovich, tiş doktor. Salamat bagay, hoş gelipsiz. Эң биринчи эле учурашуу менен бүгүнкү күндөгү кылган ишиңиз, кайсыл жерде иштейсиз, анан бүгүнкү күндө тиш дарылоо, тиш оорусуна бир канчага бөлүнөт экен, ошон үчүн сиз кайсыл жагына көбүрөөк көңүл бөлөсүз? Саламатсыздарбы, урматтуу угармандар. Мен өзүм Кыргыз мамлекеттик медицина академиясында ортопедиялык стоматология кафедрасында окуу бөлүм башчысы болом. Ошол жакта кызматка өтөйм. Дили стоматология жөнүндө алсак, стоматология өзү төрт багытка бөлүнөт. Бул болсо биринчиден жаш балдар дарылай турган стоматология жана терапевтикалык ортопедия стоматологиясы жана хирургия стоматология болуп. Ошонун ичинен менин иштеген бул багытым бул ортопедиялык стоматология болуп саналат. Бул ар бир баягы ар бир жаран ошол кайсы баягы тиш ооруса, мисалы, ошо багытка тууралап барат да. Жакшы кызматыңыз. Кыргызда жакшы бир кеп бар: эң жаманы бул тиш оору менен ич оору дейт го. Бүгүнкү күндө мына ушул академияда дагы окуу бөлүмүн жетектейт экенсиз, кафедрада. Бүгүнкү күндө бир статистика барбы Кыргызстандагы ушул окуу боюнча биздин тиш дарыгерлерди даярдоо башка мамлекеттерден кандай айырмачылыгы бар, же болбосо бир эл аралык деңгээлде рейтинги кандай? Окуу боюнча алганда биздин сабак берүү деңгээлибиз жогорку деңгээлде. Кыргыз мамлекеттик медицина академиясы бул студенттерди ошо жогорку деңгээлде даярдаш үчүн баардык күчтөрдү жумшайт. Азыркы эле алганда студенттер үчүн көптөгөн баягы колдорун көндүрүш үчүн атайын фантомдук муляждар бар, фантомдук симуляторлор бар да. Ошого байланыштуу ар бир студент ушу экинчи курстан баштап эле ошо өзүнүн жөндөмүн өөрчөтүп отуруп баягы деңгээлин жогорулата алат. Башка мамлекеттер менен дагы биздин дагы меморандум түзүлгөн. Мисалы ошол эле Ташкент мамлекети менен, Ташкент шаары менен жана ошондой эле Самарканд менен, биз алар менен баягы ошо пандемия учурунда дагы баягы дистанциондо болсок дагы ошо бири бири менен кабарлашып лекцияларды окуп жана студенттерди олимпиадаларга жөнөтүп турабыз. Жакшы, бул сиз баягы окуу бөлүмүн жетектегендиктен Кыргызстандагы бир билим деңгээлин дагы билип алууга элге бир жакшы маалымат болот. Анан бүгүнкү күндө Кыргызстанда аймактарда алганда тиш доктурларыбыз жетиштүүбү? Чынында айтканда баардык эле жогорку окуу жайды бүткөн студенттер Борбор шаарга калгысы келет. Бул жакта кандайдыр бир баягы башкача бир орусча айтканда перспективаны көрөт да. Бирок ошондой эле алганда кээ бир региондордо жетишсиз болот. Бирок кээ бир студенттер бар, өзүнүн жашаган айылына барып ошол жака кызматын өтөп жардам берип өз элине ушундай умтулган балдар да кездешет. Ачык айтканда аякка барса бирок эң мыкты врач болуп чыга келет да аякта иштегендер. Айтыңызчы, эми мына сиздин кеңештериңизди алып баштайлы. Жалпы эл кеңешке, дарыгердин кеңешине бүгүнкү күндө муктаж. Себеби өткөн жылы да көрүндү, кайсыл жагынан болбосун бул дүйнөдө дарыгерлердин кесиби өтө эң өйдө турган кесип да. Андыктан бүгүнкү күндө тишти туура сактоодон бир элге маалымат берсеңиз, айрыкча жаш балдардын тиши, чоңдордун тиши, өзү негизгиси жабыркагандар эмне себептен жабыркайт? Тишти сактоо бул эң бул бала ушу эненин түйүлдүгүндө жаткандан башталат. Ушу эненин баягы тамактанышынан башталат да. Эне кандай тамактанса, кандай витаминдер жесе ошонун баары балага таасир этет. Жана ошондой эле бала төрөлгөндөн кийин ошого
баланда кандай эмишинен башталат. Бала эгер эненин эмчегин эмип, баягы искусствон эмес, ошо айтканда өзү ошо эмчегин эметсе, ошол жагын өсүшүнө, туура өсүшүнө алып келет да. Жана тиштеринде туура түздөлүшүнө, калыптанышына алып келет. Ал эми бара-бара ошо тиштер чыгып, 6 айдан чыгып баштайт. Чыгып баштагандан кийин анын баягы толуккандуу бүткөндөн кийин баягы 2.5 жашка чейин чыгып, анан баягы биринчи баягы сүт тиштер чыгып, анан туруктуу тиштер чыккандан кийин эң биринчи ушу баланы тишин туура жууганды үйрөтүш керек да. Эң биринчи бул профилактика. Профилактика жок, баягы тиштердин баары, бүт баары кариес болуп кетиши көп эме да. Шансы көп дегенде. Эң биринчиден бул туура жууп, баягы эме тиш щеткасын туура кармап, ошо туура багытта ар бир багытта жууганга ошону үйрөтүш керек. Эми бүгүнкү күндө бир маселе чыгат да агай. Бүгүнкү күндө ата-энелер балдарга туура кармагандан баштап үйрөтүш керек да. Демек ата-энелер өздөрү дагы билбестиги мүмкүн да. Ошондуктан бул агартуу тармагы да өтө маанилүү экен да. Сиз айткандай, анан бир аз бир жакшы бир керемет сөздү айттыңыз. Бала жаңы төрөлгөндө энени эмсе, жаактарына күч келип, баягы булчунданып, анан тиштин өсүшүнө дагы жакшы болот экен да. Демек бүгүн энелерибиз балдарды эмизүүдөн тажабаш керек экен окшойт деп ойлоп калдым. Сиздин айтышыңыз караганда. Ооба, эми азыр ошо энелер баягы көп эле кандай кылат? Баягы ошондон качып эле кээ бир энелер может эметиши мүмкүн, баягы полуфабрикаттарды берип, баягы атайын даярдалган тамактарды сатып алып берип, ошо көндүргөндө сиз айткандай эле ошо булчуң эттер иштебей, ошо жаак өспөй калат да. Ошонун баары жанагы көп аномалиялар болгону, патология болгону ошондон болот. Ошонун баары баягы эмгенде ар бир баягы тиштин ошо калыптанышы туура жолго салынат. Анан ошо биринчи ата-эне өзү билиш керек. Сиз айткандай эле ата-эне өзү туура жууганды билип, тишти болсо 2 маал жууш керек, эртең менен кечинде жууш керек. Ар бир тишке ошо жууган убакыттагы бир 2 мүнөттөй болуш керек. Кээ бирөө 20-30 секунд жууп эле баягы эрте шашып эле жуудум болуп калат. Бул деген баягы пастадан эмес да, бул деген именно ошол тиштин, ошо щетканын ошо ар бир тишке тийиши болот, анан туура жуулушу да болуп саналат. Кээ бирөө мындай бүгүнкү лайфхак дейбизби, көргөзгөндө баардыгы тең мындайынан жуушат, а негизги туура жоошу балким мындайынан, э ушуларды да туура айтасыз. Ошол көбү баягы горизонталдык багытта жуйт, ошол көп баягы терс таасирин тийгизет. Анткени деген горизонталдык түрдө жууганда бул деген ошо тиштин жанагы бүлөнүн жанындагы шейке деп коет, тиштин эмеси мойну, ошол жакты ар дайым ушундай күч менен келтирип берип, ошо жакын баягы кичинекей тешилип, тиштин баягы ысык устака сезгенүүсү пайда болот да. Ошондуктан көбүнчө ошо ким оң кол менен жууса, көбүнчө сол жак тарабы ошол жака жешилет. Солокойлордуку оң жагы да, анткени көп күч ушул жакка баягы таасир этет. Ошондуктан муну жууганда өзүнүн баягы тартиби бар. Жууганда баягы шыпыруу жол менен жууш керек, бүлөдөн ылдый жана үстү болсо, ал эми асты болсо бүлөдөн өйдө ушунуп жууш керек. Анан акырында болсо баягы айлануу багытта жууса, ошондо толук кандуу 1-2 мүнөттөй жуулуш керек. Анан тишке болгон күч 100 граммды камтыш керек. Өтө баягы күч менен эле менде күч бар деп жүрө бергенде болбойт. Демек жок дегенде, урматтуу телекөрүүчүлөр, тиш жууганда убактыңыздарды аябаңыздар деген жакшы кеңеш болду окшойт. Анан бизде элден келгенде суроолор болот, WhatsApp'тан көп суроолор келе берет. Эми сизге эң биринчи сурообуз: тиш эмнеден бошойт дейт? Тиштин бошоп калганы бул эми факторлор абдан көп. Эң биринчиден бул иммунитеттин түшүнөн алганда, ал эми именно ошол именно ошол кайсы тиш бошоп калган себеп болсо көбү кандай болот? Тишти жулдура берет. Тишти жулдуруп барып жулдура бергенде анан калган иштерге баардык күчтөрдүн баары, чайноо күчүнүн баары ошого кызмат кылат да.
Анан ошо тиштер бара-бара жүрө берип, ал дагы тиштер бара-бара кыймылдап түшүн алып келет. Же ошондой эле баягы пародонтоз деп коет, баягы тиш өзү жашынакай эле болот. Бирок ошол эле сөөк кармап турган тиште ошо өзү эле жок болуп, акырын жок кесе болуп, атрофия болуп баштайт да. Ошондуктан да тиш бара-бара шалкылдап түшүп калат. Же ошондой эле бүлөөнүн оорулары болушу мүмкүн. Баягы кан айт, ошондо да болбой, балам эми бейтаптар доктурга барбай жүрө берсе, стоматологко барып жүрө берсе, ал дагы бара-бара ошо канап отуруп, тиштин кыймылдашына түшүн алып келет. Демек бир тиштерде мына ооруйт десе эле жылдыра берүү болбойт экен да. Бир кирпичке бардык күч келгендей эле чайноо күчү, бардык күч келет экен. Анан дагы элдерден суроо бар. Сүт тишти жылдыруш керекпи же жазатыш керекпи? Эмне кылуу керек сүт тишти? Сүт тиш эми бул баары бир түшө турган тиш, ал деген туруктуу тишке баары бир алмашат. Сүт тишти жөн эле жылдыруп берген болбойт. Эгер бир кандайдыр бир тоскоолдук жаратса, эгер туруктуу тиштин чыгышына, ошондо гана баягы тиш доктурдун кеңеши менен анан жулунат да. Рентген тарттырып, баарды каралып, же болбосо кандайдыр бир кесепеттин натыйжанын жыйынтыгында, мисалы тиш ооруп эметип калса, ириңдеп калса, ошондо гана жулунуш керек. А так бул тиштер жөн эле жулуна берген болбойт. Бүгүнкү күндө жегенибиз, ичкенибизден көбү химикат, ГМО, мына ушулардын дагы балдарыбызга, чоң адамдарга ушул тамактардын, химикат, ГМО, таза эмес тамактардын тиштин бузулушуна канчалык бир таасири барбы? Ооба, ошол эле биз ичип аткан пепси кола мисалы, же жанагы таттуулар, конфеттердин баары эле ошо тишке тез таасир этет. Анткени деген көп эле чын айтканда элдер эрте менен эле жуйт да, ал эми кечинде жуушту унутуп эле калат. Ал эми ошол жанагы оозто канча деген 700-дөй бир микроорганизмдер болот да, ошонун баары оозто. Эң кир жер бул адамдын мүчөсүндө бул ооз болот. Оозто инфекция бара бара түшүп, ал дагы ички ашказанда ооруларга да алып келет. Ошондуктан оозто баягы микроорганизмдер көбөйүп отуруп, баягы ичкен таттуулар ар кандай эле жуулбаса, ошол жанагы тиштин өзүнүн дагы тиш дагы эме да, ар кандай формада болот эмеспи, өзүнүн дөмпөйгөн жерлери, кирип турган жерлери ошолорго тыгылып отуруп жуулбаса, ошонун баары өчүп, нары кирип, эмалдан дентең кирип, акырын ошо оорушуна алып келет. Ал эми ошонун баарын алып келген көбүнчө жанагы газировкалар болуп саналат да. Ошонун баары абдан тез таасир этет тиштерге. Демек бардык ооруларга бул тиштин таза эмес болушу бардык ооруларга бир эшик ачып, дарбаза болуп берет экен да, э? Ооба. Дагы келген элдерден суроолор, тиш эмне болгондо зыркырайт дейт. Тиштин зыркырашы ысыктан, муздактан. Бул эми тиш зыркырашы ошол эле биринчи айтып кеткендей эле жана туура эмес жууштан. Туура эмес жууштан ошо тиштин маңдай бети эмали жешилип, сезгенип баштайт. Экинчиден бул адамдын иштеп жаткан кесиби кандай? Мисалы шоколад фабрикаларда иштеген же бир кислота менен иштеген жумуштар болсо, мунун баары дем алып, ооз менен дем алып, ошонун баары тиштин бара бара жешилишине алып келет. Анын баары тиш сезгенүүсү күчөп калат. Ушундай оорулар болот. Бүгүнкү күндө мына сиз айтып атасыз, конфет жана башка газировкалардын баарынын таасири тийгизет да. Өзү балдарга конфет бербей тыюу салып коюу туурабы, же болбосо бергенден кийин ата эне бир аларды карап, туура тазалап тиштерин жуудуруу маанилүүбү? Эми мен как стоматолог катары айтат элем, бербей эле койсо туура болот эле. Анткени мындай изилдөөлөр жүргүзгөндө баягы конфет берген бала менен бербеген баланын баягы тиштерин карасак, конфет жебеген баланын тиши өтө баягы ден соолугу чың экен да тишинин. Ал эми конфет берген баланын тиши баягы батыраак ошо кариеске кабыл болот. Жана ошондой эле ал баланы биз күнүгө жуудура албайбыз да, эки жолдон. Бир жолу жуйса это бул дагы жакшы. Жетишкендик. Ал эми ошо микроорганизмдин өтүшү 6 сааттан кийин
өрчүп кетет да. Ал саат сайын жууп турса, анда баягы тиги жетишпей калат кариес баскангач. Ал эми ошондуктан тез жабыркайт деш. Айрыкча мына балдарга жатарында жанагындай таттуулар, сүт, нан азыктары бул бат ачып кетүүчү азыктар, тамак катары ушул опурталдуу болсо керек, э? Жуубай жатып алса, сиз айткандай тиштердин кычыгына аржак бер жагына кирип кетип, эрте ооруга алып келсе керек. Элдерден келген суроолордон түбү бошоп калган ириң деген, бирок бүтүн тиш. Ушуну сөзсүз түрдө жулдуруш керекпи же жазатыш керекпи дейт. Ушу жакшы суроо болду. Көп эле мисалы коркуп бириңдеп калса барып жулдурал дейт. Ал биринчиден стоматологко барып көрүш керек. Толук кандуу ошо кароодон өтүп туруп, баягы бүт диагностикадан өтүп туруп, анан баягы бул тиштин андан кийинки тагдырын чечиш керек да. Мисалы ошол ириңдеп аткан тишти бир кандайдыр бир диагноз коюлса, кээ бир диагнозду ал тишти сактап калса болот. Ошол ириңди чыгарып, бир кандайдыр убакытта дарылап, ал тиш толук кандуу кайра мындан ары да кызмат кыла берет да. Ал эми ошол эле рентген боюнча караганда, эгер түбү начар болуп, уже баягы врач көрөт, болбой калса майлуулук журу каргасы болот. Бирок азыркы биз студенттерге да окутабыз, үйрөтөбүз, бизди да буга чейин дагы улуу агайлар окутуп келген, баягы ар бир тишти ушу көздүн карегиндей сакташ керек. Кичинекей тиш болсо дагы ошону сактагыла деп, ошону ошол жол, ошол принцип менен биз келебиз да. Тиштин бул сак болушу, сак болушу чындыгында баардык оорудан бир алдын алуу профилактикага чоң жардамчы экен да. Сиз айтканга караганда ар бир тамакты кенен шашпай, илгеркилер айтчу эле кырк чайнамайын жутпа деп, э? Бүгүнкү күндө медицинада бир маанилүү болсо керек да. Анан балким тамакты чайнаган жөнүндө да айтып бересиз бул тиштин ооруга алып келбеш үчүн. Туура. Ошо тамакты дагы туура шашпай чайнаш керек. Бир мисалы ар бир тиштен адамда 28-32 тиш болсо, кээ бирөөндө 28, кээ бирөөндө 32 тиш да, акыл тиштер менен 32 болот. Анан мисалы кашка тиштер бул болсо, тишти тамакты баягы тиштегенге, кылгы тиштер үзүп алганга жана андан кийинки премоляр деп коет, алар тиштерди тамакты майдалайт жана акыркы тиштер маляр деп коет, булар болсо тамакты жутканга. Ошон үчүн бир тамакты, бир тиштем тамакты толук кандуу чайнаганга 10-15 жолу чайнайт да адам. Ал деген шилекей менен аралашып, анан ошондо гана толук кандуу жутулат. Жана көбүнчө эле бат-бат көчөдөн шашбарткан жегенде, ошо аш болуп алган ошондо толук кандуу чайнай албайт, бат-баттан жейт, анын баары ич ооруга алып келет, ар кандай болот да. Ошондуктан шашпай жегсең ашказаң да таза болот. Сиздин тажрыйбаңызда канча жылдан бери окутуп келатасыз, иштеп да келатасыз, Кыргызстанда ушул тиш оорунун кайсыл бөлүгү менен элдер көбүрөөк жабыркайт? Адамдарга көбүрөөк кайсы кеңешти айтат элеңиз тиш оорулар боюнча? Тиш оорулар боюнча мен иштеген бир 10 жылдан ашып калды. Көбү ошо азыр мындай карасаң жаштар деле кайрылат, улуулар деле кайрылат да. Азыр жаштар деле айрыкча кайрылып калды. Көбү эле ошо айтып кеткендей эле бир 5 жыл мурун жулдуруп салган болот, же бир баягы өз убагында келбей коет, көбү эле коркот. Мен кайрыларым баягы баардык ушу окуучуларга, бейтаптарга эч коркпой эле келгиле, бир жылда 2 жолу келиш керек, келгиле карап көрөбүз. Врачтар эчтеке чукубайт, оорутпайт, карап көрөт, анан эмне кылышты айтат. Балким тишиңиз бир кичине эле тазалаганга муктаж, же кээ бир эметке ооруган тиштер болсо или ооруга алып келе турганын көрсө, ошону канчалык эртерээк дарылап, эртерээк кылып койсо, ошонун баары ошол ойдон токтоп, ооруганга алып келбейт да. Ал эми бизде кандай? Биздеген баягы ооруп калганда, уже болбой калганда келебиз, анда ошондо уже тиштин нерви алынууга туура келет, же жууганга барабар болот да. Канчалык эрте келсе ошончолук тишти сактап калганга болот. Бүгүнкү күндө сиз айтып атасыз, тиш доктурлар оорутпайт, коркпой келе бергиле деп, көбү балким мурдагы түшүнүк менен калып калган да. Мурда тиши ооруп кала турган болсо, түбүнөн жип байлап, эшикке байлап коюп, кирип келген киши биринчи тартып жылып койгон, же пласки менен жылып койгон, же
баягы ордуна дарыны сайбай турчулуп алып илгертеден бир тиш доктор дегенде бир кичинекей балдардын тили менен айтканда мокочо келет кандай түшүнүп калат. Бүгүн технология кандай өнүктү ушундай эч бир оорутпай, адам сезбей турган кылып жазаган шарттар канчалык деңгээлде өнүгүп калды бизде? Мурун сиз айткандай эле көп эле бейтаптар келет. 45-50-лөрдөгү бейтаптар анан аябай коркушат. Улуу байкелер деле анан эмне болду десең, 1-20 жыл мурун, 15 жыл мурун баягы тиштин оорууну басаңдатуучу баягы укол сайбай эле жууп салган болот. Же нервин алсаң болот, алып салган болот. Анан ошондон көңүлү калып коркуп калат да, экинчи келгиси болот. Анан айла жоктон тиш ооруганда 15-20 жылдан келет, отурат. Анан сиз айткандай эле азыркы баягы стоматологиянын деңгээли өтө жогору да. Жетишкендиги аябай жогору. Анткени илгери баягы оорууну басаңдатуу үчүн навокаин колдонсо, азыр атайын стоматологияга колдонулуучу атайын оорууну басаңдатуу дарылар бар да. Бул 5-7 эсе күчтүү. Ошону сайып койсок баягы ооруп аткан жерине, ал болсо 1 мүнөттөн 5 мүнөткө чейин таасир этип, баягы тишти дарылап атканда билинбейт, анан жулганда билинбейт да. Деңгээли жогору. Бүгүнкү күндө деңгээли жогору, жакшы, бирок элдин арасында дагы бир орчундуу бир маселе бар. Бул жеке менчик тиш дарылоочу жайлар, анан мамлекеттик тиш дарылоочу жайлар. Өкөн адамдар азыр мында эки айырып калды. Мамлекеттикке барсаң бул арзан, ошону менен эле арзан болгондугу үчүн сапаты жок. Эгер жеке менчик жерге бара турган болсоң, сапаты да жакшы, ал жерде колдонулган дары дармектер да жакшы деп. Мунун канчалык бир деңгээлде чындыгы бар? Же эки жак эле бирдей дарыларды колдонушу мүмкүнбү? Же айлык үчүнбү? Бул менин оюмча бул өз врачтын өзүнөн го депчи. Анткени ошол эле 20 жыл өзүнүн практикалык опыты бар, тажрыйбасы күчтүү адамдар бул поликлиникада деле иштейт. Бирок баягы ошолорго барып баягы өмүр бою өзүнүн үй бүлөсү менен дарылангандар деле бар. Эмнеге азыркы пациенттер, бейтаптар баягы жеке менчик стоматолог болот? Анткени биз эми ал жеңик аларда баягы жаңы жабдыктар да, заманбап жабдыктар, ошонун баары канчалык заманбап болсо ошончолук баягы эме жетишкендик да, ошончолук шарт ошончолук күчтүү. Анткени ошол эле микроскоп менен дарылайт, ошол эле өзүнүн акчасына кымбат баягы дарылар сатып алат, ошого дарылайт. Анан ал эми мамлекеттик болсо, бирок эми баягы атайын мындай адамдарга шартталган да. Ошол үчүн баягы биринчи караганда арзан эмелер менен дарылап аткандай болот, но бирок ошол эле дарылар менен жакшы бир жыйынтыкка жетишсе болот. Ошону айткан себебим ошо бул врачтын өзүнөн го дейм да, колунан. Ал каякта иштебесин, демек ал доктур, тиш доктур кандай дарылайт ошого маанилүү экен да. Ошого маанилүү деп ойлойм. Бүгүнкү күндө айтсаңыз, мына ушул тиш доктурларда көбүнчөсү сиз окуткан жерлерде эркектер окушабы же кыздар да окуйбу? Негизи анан канча жашка чейин доктур боло алышат? Биз окуткан жерде эми 50% кыз, 50% эркектер деп ойлойм. Баягы мен болом деген, окуйм дегендер көп деле. Биз азыр баягы стоматология ага баягы кызыккандар аябай көп болуп атат. Бул деген жашыбы, карысыбы дей, убакыт өтүп калганда эле кээде балдар кездешет. Дагы эле окуп ошо өзүнүн үмүтүн өчүрбөй кийин стоматолог болуп иштейм дегендер да бар да. Бул эми бүт баары эле окуп аракет кылат. Бул деген эми көп эле ойлойт, медакадемия окугандар өмүр бою окушат деп. Биздин окуу шарты 5 жыл окуйт, 2 жыл ординатура болот. Баардыгы 7 жыл окуп анан иштей берсе болот диплом алгандан кийин. Элден келген суроо, кариес эмнеден пайда болот дейт? Кариес бул ошо биринчи очередь бул иммунитеттин түшүнүн жана туура эмес жууштан пайда болот да тиште. Эки себеби? Эки себеби бар. Туура эмес жууп баягы жанагы жууган шартын билбегенден болот да. Бүгүнкү күндө бир
siz тиш доктору катары муну колдонуп көрдүңүзбү, балким маалыматыңыз бар? Бүгүнкүндө ислам медицинасында шариатта негизи тишти мына бул мисвак деген нерсе менен жууп тазалоо бар да. Мунун тишти агартуу, жыттуу кылуу, бекемдөөдөн башка дагы бир 60-70'ден ашык пайдасы бар. Ушуну медик катары бир кызыккансызбы? Медик катары мен кызыгып көргөм, анткени көп эле айтышат, ошо жуйбуз деп, ошону ошо сайткан менен мисвак менен жуугандар, мисалы зубная щетка, паста колдонбогондор дагы адамдарды кездештиргем. Анан эми мен окуткан боюнча айтканда, мен ошо айтат элем, баягы зубная щетка, зубная паста менен эле жууган оңго депчи. Анткени деги бул толук канды жуулат эле да. Ал эми тиги айтып кеткен менен жуусак, баягы кээ бир тиштер жуулуп, арткы тиштер жакшы жуулбай калат го, баягы толук кандуу жуулбай калат деп ойлойм да. Бул сиздин оюңуз э? Бирок жеке оюм бул менин. Өзүңүз колдонуп көргөн эмессиз? Өзүм колдонуп көргөн эмесмин. Эгер экөөнү тең колдоно берсе дагы жакшы болот экен да. Анда абдан сонун болот. Элден келген суроо, балким кызыктуу, балким чындыгы бардыр. Пилдин сөөгүнөн тиш салдырса жакшы болот деп уктум эле дейт. Бул өмүр бою келе аткан суроого дейм. Пилдин сөөгүнөн негизи тиш салынбайт, жөн эле ошо баягы айтылган сөз да, пилдин сөөгүнөн деп. Анткени деген салыштырмалуу бир тамаша. Салыштырмалуу азыр керамикалык тиштер чыгып калбады, анан элге баягы батыраак жетсин деп, батыраак түшүнүк болсун деп пилдин сөөгүнө окшош деп коет, ошондон алынган да. Пилдин сөөгүнөн болбойт, бул деген атайын печкада бышырылып жазылат да. Баягы тамаша кеп экен. Тамаша кебин. Пилдин кулагынан ботинка тиктирдим дегендей эле кеп экен да. Жакшы экен анда. Бүгүнкү күндө тиш салдыруу улуу адамдарда балким жаштык барда тишиң менен таш чайна деп коет го. Ансандай жаш өткөн сайын балким тиштер түшөт. Канча жашка чейинкилер кийме тишти салдыра алат? Же болбосо кийме тишке чейинки дагы кандайларын салдырса болот? Ушул шарттарын айтып кетсеңиз. Азыр тишти жоготкондор баягы жашарып бардат. Анан азыр бир 30 жашка келгенде эле кыз жигитти карасаң деле тиштери жок болуп калат. Ойлойсуң, эмнеден, эмнеге ушу калып келди дейсиң, жаның күйөт да. Эми биринчиден бул каптама тиштерди жасаса болот, жанагы чечип албай турганча, жанагы көпүрө тиштер, мастовиттик протез деп коет. Ал деген көпүрө тиштерде ар кандай материалдардан ар кандай түрлөрү болот, өзүнүн конструкциясына байланыштуу металлокерамикалык жана ошондой эле жана паяны деп коет, же азыр заманбап келген баягы фарфордук эме менен керамикалык көпүрөчү протездер да, ошол менен баягы протезделиш керек. Же болбосо өзүнүн көрсөтмөсүнө терс болсо, баягы арткы тиштер жок болсо, аркасынан баягы кийме тиштерге өтүүгө туура келет да, ошолорду айтабыз. Ал эми канчалык жаш болсо, ага жеткирбей баягы импланттарды баягы биз айтабыз да, импланттарды айтып имплант салса болот. Бирок эми азыркы күндө баардыгы эле имплант салдыра албайт, баягы баасы жагынан алгандачы. Бирок ошол эле жанагындай кийме тиштери жасап баягы чайнуу функциясын баягы толук кандуу кылса болот да, эгер пациенттин макулдугу менен, эгер ошого шарт келсе. Бүгүн тиш дарылоо боюнча Кыргызстан жакшы билим берүү жатыбы боюнча жакшы бир алдыңкы катарларда дедиң. Ошо менен эле катар кийме тиштерди, жазалма тиш, импланттардын каражаттарын баштапкы дары дармеген чыгаруу боюнча Кыргызстан канчалык? Ошо заманбап баягы санариптик стоматология азыр Кыргызстанда да өнүгүп атат. Ошол эле мурунку 5-10 жылды алсак мынча өркүндөгөн эмес да. Азыр көптөгөн атайын ошол тиштерди жасай турган лабораториялар ачылган Бишкек боюнча. Мурун мисалы 5-6 жыл мурун 1-2 эле лаборатория, азыр 7-8 10го жетип калды да. Булар деген ошол компьютерден жазылат. Тиштер баягы биринчи врач болсо оозтон калыбын алып лабораторияга жиберип, лабораториядан компьютерден жасап, ошончалык прям кылдаттык менен жасалып
баягы идеально жазылат да. Анан Оостан келгенде ал отурушу дагы мурунку колго жазылган жумушка караганда идеально точно отурат. Бунун бул жагынан алганда биз жакшы эле жетиш бартабыз. Оштодо дагы лаборатория бар. Оштодо бир-эки лаборатория бар, аякта да кеңири тарап атат. Баягы азыр болсо Бишкек менен Ошто бар да, ошо заманбап санариптик стоматология иштегендер. Бул эми көбөйүп-көбөйүп баягы элдин оозуна алынып, мурунда эле металл керамиканы көп билчү эмес. Мындан 20 жыл мурунчу жаңы чыкканда эл коркуп иштей албай, стоматологдор кандай болот деп эл деле баягы жарнамадан билип баштаган. Анан азыр кеңири тарап, ар бир адамда азыр оозуна металл керамиканы кездештирсең болот. Анан ошондой эле азыркы айтып аткан ушу керамикалык иштер акырындан элдин оозуна алынып келатат. Элге билинип, элдер өздөрү келип, азыр бейтаптар ушундай бар экен го, интернеттен окудук го деп, анан бул да кеңири тарап атат. Мен ойлойм, дагы 10 жылда бул баягы кадимкидей эле эме болуп, элдин баары эле кеңири билип калат го деп. Тиш дарылоо, тиш жазатуу маданияты бир жакшы деңгээлге жетет, Кудай берсе. Элден келген суроо, кальций жетишпесе тиш түшөбү дейт. Кальций жетишпесе биринчиден баягы тиштин өсүшү баягы эме болот да кеч болот. Жана кальций жетишпесе ошо бара-бара тиштин баягы тиш деген өзү микроэлементтерге бай болуш керек да. Анын баарын жетишсе баягы кариес басууга баягы шарт түзүлөт да. Тиштин баягы борпоң болуп тиштин катуулугу да азайып баштайт. Жумшак болот. Анан бала кыйналат да. Ошондуктан канчалык кальций көп болсо баягы тиш ошончолук катуу болот, туруктуу болот. Бирок аябай эле кальций бере бергенде болбойт. Баягы бул деген тиштин эрте өсүшү да жаман. Эрте өсүп кетсе дагы баягы ошо катып калат, сөөктөрү, тиштери катып бул дагы баягы терс таасирин тийгизип коюшу мүмкүн да. Эгер нормада анализ берип норма болсо, анда өз убагында ал шарты менен өсөт. Сиз бул тиш өсүү боюнча бир жаш балдарга айттыңыз окшойт, кальций боюнча. Ал эми чоң адамдардыкы, тиши бар адамдар дагы тишин бекемдеш үчүн кальцийге эмнелерди сунуштайсыз? Эми чоң адамдар уже баягы толук кандуу туруктуу тиш болуп калат да. Аларга деле эми кээде баягы биз жазып беребиз, баягы кальцийди ичкиле жардам берет деп бир определенный бир курсун алгандан кийин баягы тиштин ошо туруктуулугу бекемделет да. Эми баягы бирок көбүнчө бул жаштарга көбүнчө таасири прям көрүнөт да, көбүрөөк чоңойгондо билинип тиштердин ошо бытырайып калыптанышы түз маанилүү болот да. Төрөгөндөн кийин канча убакыттан кийин пломба кылдырыш керек дейт? Төрөгөндөн кийин 2-3 күндөн кийин деле кылдыра берсе болот пломба. Эми бул эме да, анын эч кандай эмеси деле жок, зыяны деле жок пломба. Бул деген зыян эмнеден болушу мүмкүн? Баягы жана оорун басаңдатуучу уколду сайганда, анестетик сайганда, бул деген ошо эненин сүтү менен балага берилип, баланын ичи өтүп, ошо балага тез таасир, балага реакция болот. Ал эми пломбаны эгер эч кандай укол салбай эле пломба койсо эч кандай деле эмеси жок. Укол канга кирбесе, сүткө кирбесе деген эч кандай таасир. Ал эми ошону менен эле катар боюнда барларга кандай кеңеш бересиз? Боюнда бар кезде тишти жазат алабы же канча убакыттан кийин жазаш керек? Балага кандай таасир берет? Боюнда барларга бири баягы биринчи менен үчүнчү триместр баягы болбойт да эми, анткени эгер ооруп аткан тиш болсо бул жакка укол салып баланын баягы жаңыдан калыптанып келатканына тез таасир этет. Жана 6 айдан 9 айга чейин дагы болбойт. Анткени ошол убакта тиштер дагы баягы формироваться этип баштайт да. Ошол убакта бир кандайдыр бир уколдорду эметип койсок балага да тез таасирин тийгизиши мүмкүн да. Бирок ошонун баарын баягы рентгенге түшпөй эметсе жасатуу шарт. Анткенден көп эле келет кош бойлуу аялдар. Эгер баягы жазат бир 7-чи ай 8-чи ай болгондо жазатса болот, бирок 9-чу айдын акыркы айларында келип кереги жок да. Анткени ошол убакта баягы преждевременный роды деп коет, ошо укол күчөтүшү мүмкүн да. Бүгүнкү күндө эми баардык эле жаш энелер үчүн бул маселе болсо керек да. Демек
Боюна болгонго чейин эле тишин жазатып алуу маанилүү экен да. Ооба, абдан маанилүү. Эрте эле баштап профилактика кылып, профилактикалап жазатыш керек. Болбосо балага сөзсүз таасири тийип калышы мүмкүнбү? Албетте, анткени ошол эле жана айтып кеткендей тамактануу да. Ошо тиш аркылуу кетет. Балага таасирин этет. Эгер эне эле ошо боюнда учурунда ар кандай дарыларды ичсе, ошонун баары түз кара түп түз балага барып тез таасирин тийгизет этет да. Анан жасоо шарт, албетте ал кошулам да ошого. Себеби тиш оорунун азабы кыйын болот деңиз. Азабы кыйын. Айтыңызчы, бүгүнкү күндө сиз мугалим да катары ушул биздин мыкты болгон академиябызда окуган студенттер канчанчы курсунан баштап практикага аралашып баштайт? Биздин студенттер 3-чү курстан баштап өзүнүн баягы бейтаптарды алып келип толук кандуу иш жүргүзө алат да. Бул деген бирок бул ошо бейтаптын макулдуулугу менен ал бейтап макул болуш керек жана ошондой эле баягы өзүнүн жетекчисинин көз карама алдында баягы толук кандуу иштей алат. Биз аларга шарт түзүп бере алабыз. Бирок баары бир студент болгондуктан өзүнүн жетекчилери көзөмөлдөп турат. Ооба, албетте, ал сөзсүз түрдө. Сөзсүз түрдө. Ал эми өзү толук кандуу баягы өзүнчө болуп ординатура маалында 5-чү курсту бүтүп, 1-чү жылда иштеп баштаганда ошондо акырындан иштеп баштаса болот. Дагы бир маселе, бүгүнкү күндө албетте күнүгө сиз айткандай 2 маал тишти жууш керек. Ошого келгенде щетка, тиш жуучу щеткабыз. Ушул маселе, бир щетканы кантип тандайт? Аны канча убакыт колдонуш керек? Кандай щеткалар жакшы? Щетка өзү эмнеден жасалат? Щетка эми 3 эмеси бар, түрү болот. Жумшак, орточо, жумшактык, анан катуу болот. Катуу щетканы баштасак, бул деген кимдин бүлөсү баягы чың болсо, канабаса, жакшы болсо, бул катуу щетка менен жууй берсе болот. Ал эми кимде болсо кандайдыр бир эметип канап, кээде шишип эметсе, анда орточо жумшактыгы менен жуйт да. Ал эми кээ бирөөнүкү канап, шишип, ириңдеп кээде болот, тийип кетсе эле канап кеткендер, анда жумшак щеткаларды биз айтабыз да, ошо менен жуу деп. Колдонуу шарты бул максимально 3 ай колдонуш керек. 3 айдан ашык болбойт. Анткени канчалык көп колдонгон сайын ошол жана щетканын эмеси, учтары ийилип, ал деген эч кандай бир касиетин жоготот да, эч качан жуубай деле калат. Ошондон кийин көбү ошо жууй берет, тиши жуулбайт, ошонун баары жана налет таштарды алып келип, ошонун баары кариеске алып келиш ошо болот да. Ошондуктан баягы 3 ай максимально, 2 айда эн деле алмаштырса абдан сонун болот. Такыр болбой калды, акчам жок, убактым жок дегенде 3 ай колдонуш керек, э? Анан 3 жылдап, 4 жылдап болбойт экен. Демек, урматтуу телекөрүүчүлөр, дагы бир жакшы мыкты насыйхат сиздерге 3 айдан ашык колдонмоңуздар. Анан элдерден келген суроо, кайсыл зумный пастаны сунуштайт элеңиз? Кээ бир зумный пасталарда спирт болот дейт. Анан канчалык таасири бар? Кээ бирөө баягы шариаттык жагынан да берип атса керек. Бул эми пасталарындагы түрлөрү бар, баягы эки бөлүнөт, үчкө бөлүнөт: профилактический, лечебный, лечебно-профилактический болупчу. Профилактикалык деген жана айтып кеткендей эле күнүгө эле жууган да, налет болбош үчүн. Бул деген баягы тиштери чың тиштерге да, баягы таза тиштерге. Ал эми жанагы лечебный, бул дарылоочу пасталар болсо, жана ошондой эле ар кандай тиштер, мисалы флюороз болуп калат же бир кариес болуп калат, ошого байланыштуу өзүнүн түрлөрү болот. Жана пастаны деле карап уксак, софтором, скальцием дейт го, бул ошого жараша ар бир тиштин патологиясына байланыштуу ошо тишти баягы назначение кылат да. Бул эми сөзсүз түрдө врачтын айтуусу менен болот. Врачка келгенде, стоматолог келгенде баягы ошо диагноз коюп туруп, кайсы эмне жетишпей атат адамга, может фтор жетишпей атат же кальций жетишпей атат, ошого байланыштуу ал жазып бериш керек да. Бул пастанын атын, анан жана эмнеси менен колдоно тургандай кылып.
Да бир суроо келет, бул Кыргызстандагы көп адамдардын суроосу. Жанагы тиштин сезгениши, бошоп калышы, же болбосо оорушу, бат түшүп калышын бул бир каза болгон адамды жууганга киргенде ошого киргенбиз деп айтып калышат да. Ушул каза болгон адамдан кандайдыр бир жыт чыгабы, жага тишеси жокпу? Ушуга бир ассоциация кылышат да, мен жууганга кирдим эле депчи. Медик катары эмне дейт элеңиз? Эми медицина илим боюнча айтканда бул эч жерде жазылган эмес. Ушу өлгөн адамга киргенде тиш түшөт деп. Анткени биз деле окуп жүргөндө эле канчалык эмелерге бардык, баягы ошондой эле морфологический корпустарга көрдүк өлгөн адамдарды, баягы биз деле окуу шартындачы. Анан эми ал бул мындай медицинада каралбайт да. Бирок сизге айтканга кошулам, көп эле элдин оозунда алынып жүрөт, ошо тиштер күйүлүп калат экен деп. Мен өзүм жеке оюм ал бар депчи, ал бар, ал андай болот экен адамда. Көп эле адамдар айтат, ошо ушундай болгондон кийин тиштерим күйүлүп калды. Ошо адамдан кандайдыр жыт чыгат же адам өзү коркуп калгандабы, ошондо болот экен да. Нервтери сезгенип. Сезгенип калып, андан кийин бул эч кандай дарылоого бир келбейт экен да. Көп эле көрдүк, ошо бошоп эле өзү эле түшө берет экен. Бирок кээ бирөө тишин жуубай коюп эле анан өлгөн адамга шылтабаш керек, э? Ал деле туура эме да, туура эмес. Ошо жуубай коюп эле ошенте берген болбойт, жууш керек. Ооба. Андан кийинки Колгейт деген пастада спирт бар дейт, ошол чынбы билбейсизби дейт. Негизи эле спирттин таасири кандай? Эми спирттин ичимдик адамга абдан зыян да, бирок эми тишке андай деле таасири жок да, тез таасири спирттин андай. Анткени деген биз пломба коюп атканда эле определенный бир спиртовой протокол деген бар да. Ошол спиртти ошо тиштин үстүнө сүртүп, баягы атайын өзүнүн кургатуучу бир касиети бар, ал колдонуп жүрөт. Тишке эч кандай терс таасир. Медициналык жактан, э? Жок. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда сиз билгенден ушул тишти тазалоочу щетка дейбизби, паста дейбизби өндүргөндөр барбызбы, жакшы эле болуп калдыкпы өндүрүү жагынан тишке керектүү? Өндүрүү жагы эми ал жагын баягы жеке шарттоого дейм да, аларын мен эми өндүрүп эле атат, баягы эл катары, эл мировой аренага ошого баягы дал келип эле ошо тажрыйба менен ошо баягы шарттар менен эле жасап атат. Мен ойлойм ошол эле деңгээлде жаза алат. Жакшы, демек чыккандар бар, э? Өзүбүздүн өндүрүштү колдосок дагы жакшы маселе да. Бүгүнкү күндө эми тишти өлтүрө турган же болбосо тишти таптакыр талкалай турган эң негизги себептерин айтсаңыз. Эң негизги себеп бул эң биринчи алганда баягы катуу нерсенин жеш болуп саналат. Жанагы жаңгакты ооз менен тиштер менен чагып, же бутылканын баягы крышкаларын тиш менен ачып, баягы тишти кайдыгер мамиле кылсаң тиш дагы ошондой баягы бат түшөт да. Жана ошондой эле ар кандай бир травмалар, баягы мушташтын кесепетинен болушу мүмкүн түшүп калган себептер, же тиштин баягы жешилип жок болушуна дагы адамдын жанагы уктап жатканда бруксизм деп коет, адам уктап жатканда тиши менен кычырлатып уктап атканда байкасаңыз керек, кээ бир тиштер баягы тиштер менен кычыратат да, ошондо баягы тиштин сүрүлөрү бири бирине ошо тиштин жок болушуна, эмалдарына, дентинин жок болушуна алып келет да ошонун баары. Ошо эң биринчи бул эме ошо тишке туура баягы мамиле жасап көздүн карегинде сакташ керек. Баягы кайсына жебе десе жебей туура тамактаныш керек да. Мен бир жеке жашоомдо жетимиштен сексендерге таяп калган бир 2-3 адамдан көрдүм, тиштердин бири да түшкөн эмес. Анан бул эмне сыры бар дегенде алар айтып калышты, экөөнөн угуп калдым, бул дайыма сөөк мүлжүйм, анан чеснок менен күндө тишимди тазалайм дейт. Бул медицинада кандай дейсиз булардын практикасына? Бул мен биринчисине кошулам. Анткени деген мурунку адамдар баягы
натуральный тамакты жешчи. Бул деген натуральный тамак ошол эле сиз айтып кеткен сөөк мөлчөм эт дегендер. Бул ошол баягы тиштин өзүнүн тазаланышына алып келет да. Канчалык катуу тамак алмагасаң, ошону ар дайым жеп турсаң, ошо налет пайда болгонго жетишпей, тиш ар дайым таза болот. Көп эле сиз айткандай эле улайып калган адамдардын тиштери кээрөнкү бар. Анткени деген алар азыркыдай полуфабрикат жешпечи, таттууну жешпечи, анан ошол эле баягы кымыз ичип, ошо кыргыздын тамактары жана ошондой эле жанагы этти мүлжүгөндө ошонун баары самоочищение болуп, ошонун баары эмгиче сакталып келген аңызы чын. Ал эми чеснок менен жүйүм деген мен ага көп деле кошулбайм го дейм, мен билбейм эмнеге, бирок биринчиси мен толкканда кошулам да. Чеснок демек сарымсак, бул кыргыздын медицинасы экен, э? Кыргыздын. Демек ал жекесинде. Демек муну дагы бир карап көрүшүңүз керек экен. Төрөттөн кийин тиш шамалдап калса, тишке зыянбы дейт? Тиш шамалдап калса төрөттөн кийин. Төрөттөн кийин жок, зыянды эле эмес, эгер сезгенип калса, тез учурда кайрылып, ошо тиштерди жасатыш керек да. Анткени балким ошо жанагы кленовидный дефект деп койгуз, ошо бир жени жылчык болуп, баягы адам дем алганда муставага тишке тез тийип атса керек да, ошондуктан сезгенүүсү күчөп атат. Муну эгер пломба менен жаап койсок, ошо токтоп, баягы ысык муставты сезбей калат. Бирок көпкө созбой, муну эртерээк барып тазалатыш керек, жасатыш керек да. Эртерээк жасатыш керек, э? Дагы бир кызыктуу суроо, бүгүнкү күндө көп адамдарда бир суроо келет да. Мен дагы бир канча бир жерден угуп калдым, негизи эле тиш щетка эмнеден жасалат? Талашта кээ бирөө чочконун жүнүнөн жасалат дейт, кээ бирөөсү аттын кылынан дейт. Жок, муну атайын химикат жылтырактан чыгарышат дейт. Сиз билишиңизче эмнеден жасалат негизи? Атайын бул эми жылкынын эмесинен чачынан жазылат да, кылынан. Анан жана бирөөгө азыркы заманда атайын заводдордо жазылат, атайын войлоктор менен катуу кылып, бул өзүнүн шарты менен жазылат да, ошо войлок менен. А так түп тамыры менен алганда жанагы жылкынын ошо кылынан жазылат деп айтылат. Кылынан, э? Негизги сырыы ошол жакты колдонушат, анан химикат менен иштеп чыгып, переработка андай мындай боло отуруп жазылат экен да, э? Тишти эми сактап калууда кайсыл тамак аштардын бир шарты, мүмкүнчүлүгү бизге жардам берет? Сиз айткандай, балким бардыгын таза экологиялык жейбизби, же сөөк мүл жейбизби, дайыма конокко барып, конокко эл чакырып эмне кылабыз? Эң биринчи бул тамак суудан башталат деп билем. Анткени сууда баардык минералдар өзүнө камтылган да. Көп эле байкасаңыз, башка мамлекетте жашап жүргөндөр, мисалы 5 жылдан келгенден тиштер бузулуп калат, анткени суунун начарлыгынан болуп саналат да. Бизде суу ушунчалык таза, баягы оң таасирин тийгизет. Анан экинчиден бага жеп жаткан витаминдер, ошол эле жанагы жашылчалар, жемиштер. Жашылча жемиштер дагы канчалык көп жесе, ошончо витамин алып, тиштин дагы баягы кальций болот организмде, фтор алат, ошонун баары организм менен толукканда трофика деп коет, баягы питание алып, ошончолук түптөлүшү, катууланышына алып келет. Баарычы эгер ошонун баары жетишпесе, мисалы кыргыздарда кандай, кээ бирөө мисалы бир баланы төрөйт, төрөгөндөн 2 жыл өтө электе экинчиси төрөлөт. Анан биринчи баланын тиши баягы толуккандо жакшы болот, өзү экинчисине баягы тиштери начар болуп калат. Бул эмнеге? Анткени деген эне баягы төрөгөндөн 3-4 жыл өткөндөн кийин экинчисин төрөсө, баягы өзү да баягы минеральный компоненттерди алып, толуккандуу витаминди алып төрөсө, баягы балага ошо берилет да. Анан эне толуккан албай эле кайра төрөгөндө ошо балага да жетпей алган, ошондон болот. Бүгүнкү күндө дагы кыргыздын элдик салттуу дейбизби, медицинасына келип, сиздеги бир айылда медицинаны айтайын, канчалык деңгээлде кошуласыз тиштин бекем болушуна, мыкты өсүшүнө деп айылдарда көбүнчө быштак берет. Буга кандай карайсыз? Медик катары, кыргыздын улуу катары канчалык таасир берет? Быштак эми сүттүн эле бир түрү го дейм да. Бул ошол эле баягы болгондо да, ошо тиш маселесине келгенде ошону сунушташат. Жок, андай деле түз эмеси жок. Быштак баягы
бияктар эле жеп атат, айылда деле андай деле эмесе жок, баягы түз, бирок ош быштак жесең тишиң бекем жок. Бул деле ошо сүттүн сүт ичсең деле ошого эле барабар болот да. Балдарга быштак жедирүүнүн бир жакшы жолу экен да, да? Ооба, жакшы. Жарайт, аха. Азыр элден келген суроолор жок. Демек бүгүнкү күндө мына азыр убактыбыз дагы аз калды. Бирок эми тиш жөнүндө сүйлөшө берсек өтө көп темалар ичинен келип чыга берет. Анан бүгүнкү күндө окуу бүтүп калды азыр. Окуу бүттү мына. Азыр абитуриенттер кайка барсам экен, тиш доктур болсомбу деп кыялдангандар да бар да. Анан ошол абитуриент болом дегендерге дагы ушул эфирден пайдаланып эмне дээр элеңиз? Биринчиден баягы ата-энелерге кайрылат элем. Баягы балдардын көңүлүн сурап көрүш керек. Эгер ошолор тиш доктор болуп элге ошо медицина тарабында жардам берем, кызмат өтөйм десе, анда стоматология факультетине тапшырса эң туура. Бирок баланы кыйнап кереги жок да. Көп эле кездештиребиз. Баягы ата-энеси кыйнап эле киргизип койгон учурлар болот. Ал бала дээринде жок болсо окубайт экен да. Окубайт же окууну бүтпөйт, жарытпайт, кетет. Ал эми чын дилинде окуйм деген баягы кызыккан балдар болсо, албетте окушса жакшы болмок баягы келип. Анткени деген азыр канчалык шарттар түзүлүп атат. Азыр мурунку 5 жыл алганда 5 жыл мурунку азыр 5 жылдан кийин айырмасы чоң. Анткени көптөгөн баягы өзгөрүүлөр, жабдыктар, технология, методикалар бүт алмашып атат. Азыр экзамен кабыл алуудагы башкача баягы атайын симуляторлор, атайын пациент болот, ошого көрсөтүп, баягы үйрөнүп, баягы адамдын үйрөнүшү тезирээк болот да. Мурун кандай болчу? Мурун 5 жыл окуйт, анан 6 жылы гана эң биринчи пациентти алып, ошондон эң тажрыйба алат да биринчи. Азыр болсо биринчи курска келгенде эле мисалы экинчи курстан баштап уже жанагындай симуляторлор иштеп уже колун көндүрүп баягы адамга пациент кабыл алганга уже даярдык көрүп баштайт. Башка окууларды айта албайм. Негизги эле өзү билим баалуу да, кайсыл жерде болбосун билим баалуу. Ошон ичинен адамдардын өмүрүнө, ден соолугуна пайда зыяны келип турган бул медицина. Бүгүнкү күндө сиздерде онлайн окуу барбы? Эгер болсо, негизи медицинада онлайн окуу кандай карайсыз? Онлайн окуу бар. Айла жоктон биз дагы онлайн окутуп атабыз. Бирок бир жолу офлайнга өтүп көрдүк бир айдан кийин, бирок кайра жабылууга аргасыз болуп калдык да. Эми медицина илиминде мен онлайн окууну туура эмес эле көрөт элем да. Башка окууларды билбейм. Башка окуулар окуса туура эле го дейм, бирок медицина илими бул өтө татаал. Анткени деген бул адам өмүрү менен түз түрдө байланышы бар да. Анткени бул эми адам кызыл диплом алганда мисалы жөн эле алып койсо, ал от этого баягы бейтапка жакшы болбойт да, туурабы? Ал адам көк диплом алып деле адамга канчалык өзүнүн жардамын бере алат да. Ошондой эле бул баягы онлайн окууда көптөгөн баягы студенттер кыйналып мүчөлүштүктөр болот. Көптөгөн дагы эмелер болуп атат да. Кыйналып ушу офлайнга өтсөк да, эми бул аргасыздык. Аргасыздыктан болуп атат. Эми Кудайым буйруса бир эле эме берилсе биз офлайнга өтөт элек да. Офлайндай болот, а? Акыркы бир суроо болсун. Бүгүнкү күндө көп адамдарды угуп калабыз, сиз дагы көп билип жүрөсүз. Тишим дайыма күндүз ооруйт деп калат, же болбосо түн ичинде ооруп баштайт дейт. Эмне болгондо түн ичинде ооруйт, эмне болгондо күндүз ооруйт? Экөөнүн бир айырмачылыгы барбы же кандай? Айырмачылыгы бар. Бул адамда баягы 12 нерв болот да, атайын чоң нервдер. Анан ошо күндүз ооруганы бир определенный баягы тиштин оорусунда баягы пульпит деп коет. Пульпитте, пульпиттин өзүнүн түрлөрү бар да, күндүз бир саат, жарым саат ооруп кайра басылат. Ал эми басылып ооруп кайра түндө тынчып калат. Же кээ бир тиштин оорулары бар, күндүз жүрө берет. Анткени адам алаксыйт, сүйлөшөт, эки жак менен басат да. Ал эми түндө болсо эмне жатканда ооруп баштайт. Именно ошо блуждающий нерв деп коет, нервус вагус деп коет. Ошо адам жатканда, тынчтанганда ошол лукулдатып чыгат. Ошондо баягы тиш кандай бир
опять-таки ошо карис болуп каралбай калганда ошо нервине жеткенде ошо лукулдатып башта ооруган ошо болот да. Бул сөзсүз түрдө врачка кайрылыш керек. Анын баягы дарылатыш керек да. Бүгүнкү күндө шаарда болобу, айыл жергесинде болобу, бир аз тиши ооруганда жашоодо тааныштарда, туугандарда көп көрүп калабыз. Бир аз тиши ооруганда эле соода менен тузду аралаштыра коюп туруп, анан чайкатабыз же кара туз дейбизби? Бул кандай? Туура болобу же дары ичиш керек, эмне кылыш керек? Жок, туура эле. Бул баягы эң биринчи айтканда эле колдо бар адамдарда бул туз менен соода. Ооба. Бул эң биринчи орунду басаңдатат. Жанагы ириңдеп калган учурларда ошо ириңди кетирет да. Бизде эле баягы ириңдеп калган тиштерди жуулгандан кийин, баягы ириңдеген тиштерди жуулгандан кийин баягы туз менен же соода менен чайка дейбиз. Бул шарт, бул туура иш, жакшы эле иш. Анда сизге келгениңизге рахмат. Убакыт бөлүп канчалаган кеңештерди азыр көрүүчүлөрүбүз, угуучуларыбыз YouTube каналдарыбыздан, Facebook'тан, Instagram'дан дагы сиздин эфирлериңизди жакшы көрүп алышат. Бүгүн бизге келип сонун мыкты элдерге керектүү жакшы кеңешти айттыңыз. Дарыгер катары анан жалпы кыргыз элине акыркы сизге бир мүнөт бир кайрылууңузбу, куттуктооңузбу, акыркы кеңешиңизби, кудай бирсе бүгүнкү күндөн акыркы дагы студиябызга келесиз. Рахмат, биринчиден сиздерге рахмат, ошо чакырганыңыздарга сиздерге да ийгилик. Ал эми жалпы кыргыз элиме кааларым, ошо ар дайым ден соолукта болгула, урубагыла, баягы тишке абдан чоң көңүл бургула. Тишти ошо бала 3 жашка чыкканда эле ошо тишти жууганды үйрөтүп баштагыла. 3 жаш эрте эмес көп ойлойт, баягы 5-6 жашка чыкканда жок. 3 жаштан үйрөтүп, туура жолу менен шыпырган түрдө жууп, үйдө болду үйрөтүш керек. Анан балдарга да туура тамак бергиле, таттуу көп бербегиле, жана өзүңөрдүн тишиңерди дагы баягы көздүн карегиндей сактагыла, тиш ооруса эч коркпогула, стоматологко кайрылып бир көрсөтүш керек. Баягы ооруп жүрө берсең ал өөрчүп башка ооруга айланып кетиши мүмкүн. Ошондуктан кааларым, баардык кыргыз элиме тиштериңер катуу болсун, ден соолугуңар чын болсун, ар дайым оорубагыла. Сиздерге да ийгилик, чоң рахмат сиздерге да. Урматтуу теле көрүүчүлөр жана Насыйкат радиосунун угармандары, бүгүн бизде дарыгерден кеңеш теле берүүбүздө конокто Саламат Бактыбекович агайыбыз болду. Сизге рахмат. Ар дайым тишиңиздер бүтүн бекем жалтырак болсун, бири бириңиздерге жылмайып эле жүрө бериңиздер. Аман болуңуздар.